Birinci случай бизде 17'sinde olup 18'sinde abilyeni kılgamız. Oşu yerdeki büyük adamların barın biz. Bayağı oşol adam menen kontak bolgonun barın 14 gün izolyatsiya kılgamız. Anın barı da analizde alıp barınki аттестатыны болгондорду чыгарганбыз. Андан чыгара бүгүнкү жаңылык эң биринчи ушу Жалал абаддык бириккен ооруканада биздин ушу коронавирус менен ооругандар жаткан. Мына бүгүн азыр 3 кишини аларды айыктырып чыгарып атабыз. Демек, значит, биздин Кыргызстандын медицинасы ушу коронавирус менен күрөшүп, бүткүл дүйнөдөгү болгон ыкмалар менен колдонуп ошондой эле иштеп мына бүгүнкү бүгүн биринчи результатыбыз бар.